6-октябрь күнү, мына ушул келе жаткан базар күнү, Бишкек дүкөнүнүн ачылыш аземи болот. Ачылыш аземинде сиздер үчүн сонун болгон лотереялар ойнотулат. Ушул шубаны бекер алып кеткенге мүмкүнчүлүгүңүз бар, андыктан чамдаңыздар. Саламатсыздарбы, Учкунбек Ютуб каналынын катталуучулары! Биз азыр Серебряный дом торговый центрдин ичинде, экинчи этажында жайгашкан Бишкек бутик, айымдар үчүн ачылган дүкөнгө келдик. Ачылышын жана бул дүкөндө эмнелер болот ачылышында, баардыгын толук маалыматты азыр ичинен алып берем, жүрүңүздөр. Москва шаарындагы айымдар, Бишкек дүкөнүндө киргенде эле мына ушундай болгон сонун шубалар турат. Бул шубаларды бекер алып кетчү да жолдору бар. Анын сиздерге мен шарттарын айта кетейин. 6-октябрь күнү, мына ушул келе жаткан базар күнү, Бишкек дүкөнүнүн ачылыш аземи болот. Ачылыш аземинде сиздер үчүн сонун болгон лотереялар ойнотулат. Андан сырткары, сиз биринчилерден болуп келип 7000 рубльга соода кылган болсоңуз, мына ушул шубаны сизге белекке берет. Бул шубанын дагы өзүнүн акчасы 7000 рубльдан турат. Сиз 7000ге соода кылып, ушул шубаны бекер алып кеткенге мүмкүнчүлүгүңүз бар. Андыктан чамдаңыздар, биринчиден болуп келип туруп алып кетиңиз, себеби бул шубалар болгону беш эле штук. Бишкек дүкөнүндө эмнелер бар экенин мен бир аз тааныштырып өтөйүн. Азыр күз келатат, мындайча айтканда, суук түшүп келатат. Моундай болгон тренчтердин ар кандай түрлөрү, расцветкалары, размерлери бар экен. Бааларын өзүңүздөр келгенде ошол күнү көрүп аласыздар. Кардигандар бар экен. Кардиган могул жакта да көйнөгү менен аябай сонун качестводо экен. Ошол эле ушул жерде болгон моундай спортивный сыяктуу болгон көйнөк жана ушундай замочкасы менен кофточкалар бар экен. Анын дагы ушул жерде түрлөрүнөн. Бул жакта костюмдар да бар экен. Айымдар, караңыздар, бул костюмдардын да расцветкалары, түрү бар экен, поястары менен. Бул өзүнчө эле, мына бир экөөсүн көрсөтүп коеюн, моундай болгон сонун костюмдар экен. Бишкек дүкөнү айымдарга сонун сонун модный кийимдерди алып келиптир. Ана ушундай кылып атайы образец жасап коюшуптур. Бул жакта көйнөгү жана костюму менен, бунун дагы ар кандай цветтери бар экен, караңыздар. Джинсы шымдар түрүнөн бар экен. Бул жакта спортивный костюмдар, азыркы учурдагы күзгү сонун болгон спортивныйлар экен. Азыркы учурда аябай эле мода болуп жатат мына моундай болгон двойкалар. Айымдар розовый, зеленый деп аябай яркий кийип атышат. Мына ушундай ушул Бишкек дүкөнүндө дагы бар экен. Бул жакта дагы кофта юбкасы менен, замочкасы менен куртка, женский курткалардын дагы узуну, кыскасы жана пальтолор бар экен. Азыркы күзгү пальтолор, мына өзүңүздөр көргөндөй, өзүнчө эле мульти универсал көйнөктөр бар экен, сонун болгон примерочныйлары бар экен. Азыр бизде жоолук салынган, хиджаб кийген эжелерибиз көп. Ошол эжекелерибизге моундай болгон сонун көйнөктөр бар экен. Ушул эле көйнөктөрдүн джинсовыйлары дагы мына моундай кылып образец кылып коюптур, жоолугу менен сонун болгон. Келип тандап, кийип көрүп, 7000ге соода кылып, шубаны бекер алып кетиңиз. Мына ушул жерде двойкалар спортивный, бунун да түрүнөн леопардовый жана однотонный жана сүрөтү менен кардигандар, ошол эле спортивныйлар мына бул жакта дагы көп экен, азыр көрсөтпөй кетип калыптырмын. Бул жагында кассасы, бул жакта сонун болгон биздин өзүбүздүн суп-сулуу кыздарыбыз иштешет. Шымдар жана футболка бар экен. Футболканын жеңи узуну, жеңи кыскасы түрүнөн, качестволорун кармап көрүп атам, сонун экен. А бааларын келгениңиздерде, ачылышы күнү келип, баарын сурап билип, оюнга катышып, лотерея ойноп, лотереяны дагы айтпайм, сиздер үчүн сюрприз болсун. Базар күнү эртең мененки саат 12де кечикпей келиңиздер. Кечикпей келип, 7000ге соода кылып, дагы бир жолу кайталай кетейин, 7000 рубльдук шубаны 7000дик соода кылып туруп бекер алып кетиңиз. Биздин суп-сулуу болгон айымдар, мен сиздер үчүн толук эле маалымат алып бергенине аракет кылдым окшойт. Сиздерге дагы бир жолу кайталап айта кетейин: ушул видеону максималдуу түрдө группа контакттарыбыз менен жана подружкалар менен бөлүшкөндү унутпайбыз. 6-октябрь күнү, ушул келе жаткан базар күнү, саат 12де ачылыш аземи Бишкек дүкөнүнө сөзсүз келиңиздер. Бул жерде лотерея жана 7000 рубльдук соода кылып, шубаны да бекер алып кеткенине жетишип калыңыздар. Баса, Бишкек дүкөнүнүн иштөө убактысы эртең мененки 10дон кечки 10го чейин, дем алышсыз иштейт. Сиздерге жолду азыр видеонун аягында көрсөтөм. Электрозаводский метродон мына ушул биринчи выходунан чыкканда, Серебряный дом торговый центр ичинде түз эле киресиздер. Мени менен чогуу бассаңыздар, баарын көрсөтүп берем. Мына, мекендештер, ушул жактан түз киргенде эле, мына ушул эскалаторду көрүп турсаңыздар, ошол экинчи этажга чыкканда Бишкек бутик. Мына, туугандар, ушул жерден эскалатордон көтөрүлөбүз. Ушундан түз эле чыкканда, мына могул жакта Бишкек деп жарк этип. Электрозаводский метродон мына ушул биринчи выходунан чыкканда. Киресиздер, мени менен чогуу басыңыздар, баарын көрсөтүп берем. Мына, мекендештер, ушул жактан түз киргенде эле, мына ушул эскалаторду көрүп турсаңыздар, ошол экинчи этажда чыкканда Бишкек Бутик. Мына, туугандар, ушул жерден эскалатордон көтөрүлөбүз. Ушундан түз эле чыкканда, мына могул жакта Бишкек деп.